Respublikalık Mektep Ligası 2021 yıldan beri ötüp kelet. Rayondık jeңүүчүлөр эми республикалык деңгээлде таймашууда. Жалпы 1800 команда катталып, алардын ичинен иргелип, учурда 44 команда күч сынашууда. Беттешүүдө спорттун 3 түрүндө волейбол, баскетбол, футбол боюнча таймаш жүрүп жатат. Беттешүүлөр 3 түрдөн болуп атат. Бул футбол, волейбол, баскетбол 3 түрүнөн болуп атат. Волейбол менен баскетболдо кыздар командалары да бар. Мелдештер өтө кызык болуп, нааразы тараптар да өтө көп. Бизди тиги судья тияка тартып койду, бияка тартып койду деп. Балдарды алмаштырып башка балдарды алып келген учурлар да көп болуп атат. Аларды алып сразу ошо командаларды оюндардан чыгарып жатабыз. Oyun uçurunda belgilengen erejelerdi saktabagan komandalar oyundan çettetilet, andıktan oyun tıkır gözömöldü. U devochek final vyshli komandy na ryna. Kızlardın komandasından finalga Narın jana Чүй облусу чыкты. Учурда жарым финал бүтүп, анда биринчи Бишкек командасы, андан соң Чүй облусу чыкты. Учурда жыйынтыктоочу финалга даярдык күч баарыбыз чыдамсыздык менен күтүп жатабыз. Финал выиграла команда Бишкек, а второй полуфинал Чүйской области. То есть мы ждем очень интересные игры, именно финальные, которые вот-вот должны будут начаться. Катышып жаткан баардык команда кызуу даярдык көргөн. Ар бир команда жеңишке умтулуп, мыкты оюн жүргүзүүдө. Окуучулардын дене тарбияга болгон кызыгуусу кубандырбай койбойт. Биз Ош шаарында номер 6-чы Маканика мектеп гимназиясынан келдик. Азыр буйруса бүгүн биринчи оюнубуз бүттү. Биз азыр Жалал Абад облусун жеңдик. Мен Абдыраштуу Шайлебек Ош облусунун өзгөн район Алтынлаг айылынан келдим. Биз Бишкек командасы менен ойнодук кечээ күнү. 3-1 жеңилдик. Эми биринчи оюнубуз Короташ менен болду. Короташты 3-1 жеңдик. Эми азыр Кудай буйруса Талас менен ойнойбуз. Кудай кааласа. Талас облусунан келдик. Азыр болсо ачко эсептеп Ош шаары менен ойноп атабыз. Эгер буларды утсак экинчи местага мүнөбүз. Ош облусунун өзгөн районунун Алтынбулак айылынан келдим. Азыркы Ош шаарынын командасы менен ойнодук. Аларды 3-1 эсебинде уттук. Азыр эми Кудай кааласа Таластын командасы менен ойнойм деп турабыз. Таймашка 7 облус 2 шаардан катышууда. Бул лиганы уюштуруунун негизги максаты жаштарды гаджеттерден, уюлдук телефондордон алыстатып, физикалык жактан активдүү болууга чакыруу болуп саналат. Айдай Ташыбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ.